Салам, урматтуу достор! Орус тилиндеги «сколько» деген сөздү женский роддогу сөздөр менен туура колдонууну үйрөнөбүз. Мисалы үчүн, «подруга» десек, аягы «а» тамгасы менен аяктап атат. Эми «сколько» деген сөздү ушунун аягына койсок, кандай окончание кошот? Женский роддо окончаниясын кыскартат. Мисалы, «сколько подруг», «сколько подруг» деп айтабыз, канча курбу. Канча унаа демекчи болсок, «сколько машин», аягы «а» менен болгон, ошон үчүн кыскартат, «сколько машин». «Сколько книг», «сколько книг», канча китеп. «Сколько сумок», канча сумка. «Сколько улиц», канча көчө. «Сколько парт», «сколько парт», канча парта деп сурайбыз. Сенде канча курбуң бар деп сурамакчы болсок, «Сколько у тебя подруг?», «Сколько у тебя подруг?». «Подруг» дегендин аягын кыскартат. «Сколько машин тут?», бул жерде канча машина бар. «Сколько машин тут?» деп кыскартат «сколько» деген. «Сколько книг на полке?», полкада канча китеп бар. «Сколько книг на полке?». «Сколько сумок на парте?», партанын үстүндө канча сумка бар. «Сколько улиц есть в этом районе?», бул райондо канча көчө бар. «Сколько парт есть в этом классе?», бул класста канча парта бар. Урматтуу достор, сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиздер, туура же туура эмес экенин мен текшеремин. Канча аял деп кантип айтабыз? Канча аял, женщина болсо, «сколько» деген сөздү койсок, окончаниясы кандай болот? Жана ошондой эле канча аялдама деп кантип сурайбыз? Канча остановка деп кантип сурайбыз? Окончаниясы кандай болот? Сөзсүз комментарийге белгилеп калтырыңыздар.